Саламатсыңарбы балдар? Биз азыр сүрөт сабагынан көпөлүк тартабыз. Бардыгыбыз билгендей эле, ар бирибизде альбом, карандаш, түстүү боекторубуз бар. Анда карайбыз. Бизге алгач кара карандаш менен тарта баштайбыз. Көпөлөктүн бир канатын жарым жартылай кылып тарттык. Эми карагыла тегерекчебиз сабатачу сабагыбыздан О тамгабызга окшошуп кетет экен. Карагылачы. Экинчи канатын тартабыз. Экинчи канаты дагы биринчи канатына окшош болушу керек. Туташтырабыз. Балдар, эмнеге окшош баратат? Биз ленталар жасаганбыз, ленталарга окшошуп атат, Экинчи тегерекчени тартып, туташтырып, андан кийин канаттарына дагы бир канаттарды кошобуз. Оң канаты дагы, сол канаты дагы бирдей тегиздикте жайгашыш керек. Көпөлөктүн башы, ал эми көпөлөктүн муруттарын тартабыз. Видеону карап, альбомубузга сулуу кылып түшүргөнгө аракет кылабыз. Биз көпөлөктүн канаттарын кооздошубуз үчүн бизге тегерекчелер жардамга келди. Карагыла. Ар бир канаттын ичине тегерекчелерди тартабыз. Балдар, көпөлөккө окшошуп кетип атабы? Азаматсыңар балдар. Карагыла. Биздин көпөлөгүбүз келип чыкты. Кооз сулуу көрүнүш үчүн биз кара урчка менен кара карандаштын үстүнөн басып чыгабыз. Эмне себептен дегенибизде, кара карандашыбыз боегондо жакшы көрүнбөй калат. Карагыла, кара ручка менен кара карандаштын үстүнөн бастырып жатабыз. Эми балдар, бизге боектор жардамга келет. Биз ар кандай түстөр менен боеп жүргөнбүз. Буга чейин биз боегонду, карандаштын түстөрүн жакшылап билебиз. Ар кандай көпөлөктөр жашоодо бар. Биз бир канатын эмне менен боеп атабыз балдар? Сары түс менен боеп атабыз. Азаматтар, экинчи канатын дагы сары түскө боей баштадык. Тегиз, кылдаттык менен, сызыктан чыкпай сулуу боегонго аракет жасайбыз. Экинчи канаттын тегерекчелерин дагы эмне кылдык? Сары менен боедук. Бул кандай түс балдар? Көк түс, азаматтар. Көк түс менен канаттын ичиндеги тегерекчени көк түс менен боедук. Канаттардын экинчисин кызыл түстө боеп атабыз. Кызыл түстө боелуп жатат. Биз башка сабактардан эле ар кандай түстөрдү пайдаланып боейт болчубуз, балдар.
Ошон үчүн мен айткандай сулуу видеого карап боёйбуз. Көпөлөктүн ортосундагы тегерекчелерин белин башкача айтканда көк кызыл түстөр менен боеп атабыз. Көрдүңөрбү балдар? Биздин көпөлөгүбүз даяр болду. Эми саламатта калгыла.